Рахмат, Бишкек шаарындагы номер 2-чи төрөт үйүндө обсервацияда бир кош бойлуу аял жатат деп маалымдалган. Дегиле ушул кош бойлуу аялдардын дарылануусу, коронавирус тастыкталган кош бойлуу аялдардын дарылануусу кандай өтүп жатат? Алардын төрөлгөн балдарына дагы изилдөөлөр жүргүзүлдүбү? Бул жерде республика боюнча ушунча күндөн бери 14 бойундагы аял кишилер COVID-19 менен жугузуп алгандары тастыкталган. Баарына тең жанакындай атайын колдонмолор бар, клинический руководстволор бар, ошого жараша алардын баары дарыланып чыгып атат. Балдарынан, ымыркайлардан жанакындай COVID-19 бүгүнкү күнү чыккан жок. Ошол эле учурда мына 112 бала деп мурда да айтылып кетти эле. 112 бала дарыланып, тестирлерден өтүп, тастыкталып, айык биткен айыгып чыгып, бүгүн кайткандар бар. Бүгүнкү күндө дагы дарыланып турган балдарыбыз бар, мына инфекция ооруканасынан. Ал жерде тыкыр аябай көзөмөл жүрүп, ал жерде атайын иштелип чыккан жанакында колдонмолор бар. Биздин дарыгерлер ошол колдонмого жараша баардык дарылоо процессин камсыздап аткан учурубуз бар.